Misalı mına kamçı dostum bir kurt kalıp gelip verdi. Anın dele bağısını sorakan yok mu? Belki anı erten giyip çıksam anı dele sındaşı mümkün. Mekençiler Moskova'dan çok olup, şu Peter'den, şu Kazan'dan, şu çok olup durup, giyim alıp berip çöğürüptür alar dele. Mına bizden şu başını tuttakanımız olsun de. Benim her türlü giyimler geldi dostlardan, tuğandardan. Şunday mına başınızda tuttakanımız de. Onu şol giyimlerde giyip çürüyorum. Mına şunlu ile giyimler. El giygen эле кийимдер, бирок баасын сурабайм, кызыкпайм дагы. Кымбат арзанына карабайм, негизи мага жарашыктуу болсо болду, кие берем кийимди. Анан өзүм базардан барып, магазинден барып кийим албайм, келинчегим алып келип берет. Айрым учурда, мисалы мен деле ушул акыркы 10 жылдан бери, 12 жылдан бери интернет колдонуучу адам катары, айрым учурларда мен деле кирип кетем, кээ бирөөнүн эмесинечи, киргенди билем да мындай. Жакшылап мындай карап отурсаң, кирсең болот, кирип алып жазып койсоң дагы болот да ошентип. Менин деле аккаунтума кирип жазып коюшу мүмкүн. Мисалы, жазып коюп кайра чыгып кетиши мүмкүн да. Андай учурлар болот. Камчыбек Кыдыршаевичтин деле аккаунтуна кирип туруп, ошентип жазып, анан 15 мүнөттөн кийин кайра чыгып кеттир. Аны ушул кайсы аккаунттан кирип жазганын таап алса да болот да. Жөн гана биздин убактым жок, мисалы мен издегенге ошон үчүн аны тапкан жокмун. Көрүп эле мен күлүп койдум, а баягы хакерлер бузуп кирип туруп жазып чыгып кетсе керек деп. Кийин эртеси күнү Камчыбек Кыдыршаевич келди, карасак ушул 15 мүнөт кирип отурган экен да, кайра чыгып кеткен экен да, ошондой. Андайларга көп көңүл бурбайбыз. Биздин мамилебиз жакшы. Экөөбүздү баягы уруштуруп, бири-бирине ажыраштырып, ушинтип анан кийин бузсак, биз бийликке жетебиз деген күчтөр бар да. Биз андайларга башыбыздан далай нерсе өткөн. 15 жылдан бери биз бири-бирибизди жакын тааныйбыз, жакындан тааныйбыз. Үй бүлөлүк тааныштыгыбыз бар, билиштигибиз бар. Мындайларга биз моюн бербейбиз. Саламатсызбы урматтуу теле көрүүчү, регион телеканалынын берүүлөрүн түз эфирде улантабыз. Буга чейин жарыя кылынгандай, бүгүн биздин студиябызда Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин убактылуу аткаруучу премьер-министр Садыр Нургожоевич Жапаров менен маектешебиз. Эфирди мен Өткүрбек Рахманов алып барамын. Сизди кызыктырган суроо талаптарыңызды экранда көрсөтүлгөн WhatsApp номерине жиберсеңиз, жазуу түрүндө жиберсеңиз, жооп алып берүүгө аракет кылайын. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, биздин студияга кош келдиңиз. Алейкум ассалам. Анда эмесе убакыт чектөөлүү болгондуктан мен дароо эле учурда кыргыз коомчулугунун бүйүрүн кызытып аткан суроолорду берип баштай берейин. Алгачкы эле суроом ушул өлкөбүздүн түштүк жергесинде жасаган иш сапарыңызга байланыштуу болсун. Бул иш сапары кандай максатта уюштурулду, кандай көйгөйлөр менен тааныштыңыз, кандай пландарды түзүүгө жетиштиңиз? Бул түштүк аймагына келген сапарыбыздын максаты буга чейин мага жетип аткан маалыматтар боюнча бизге, биздин реформага, биздин жаңы бийликке бут тосуу абдан күчөп атпайбы? Ар кайсы күчтөр бар. Ошол күчтөрдүн ушу улуттар аралык жаңжал чыгарып жиберүү, жанагындай бир ар кандай оюндарды уюштуруу максаттары болуп атат. Ошол себептен эл менен түзмө-түз жолугуп, диаспоралардын баягы чоңдору менен, лидерлери менен келип сүйлөшүп, көзмө-көз сүйлөшүп кетиш үчүн келдик. Ошон үчүн элди чогултуп, баягы түзмө-түз сүйлөшүп, эл менен суроо жооп алып, анан кийин ошол ушундай бир жаңжалдарды болтурбоо максатында, алдын алуу максатында келдик. Эми албетте бүгүн COVID-19 күчөп аткан мезгили, бирок ошентсе дагы COVID-19 дагы ушул негизи улуттар аралык жаңжал чыгып кетүү же болбосо чек ара маселелеринде жаңжал чыгып кетүү, бул андан дагы коркунучтуу нерсе да. Ошон үчүн ошол максатта келип, эл менен жолугушуп, суранып кайтып кетип атабыз бүгүн. Баткен, Жалал-Абад, Ошто болдук. Эң негизгиси ошол ушул түштүк аймагында бизде туруктуу болсо, үч облас айрыкча Жалал-Абад менен Ош бизде мамлекетибизде туруктуулук болот да. Ошон үчүн баягы алдын алып 2010 жылдагыдай болуп жаңжал чыгып кетип, аган ушу биз күнөөлүү болуп калбайлы деген максатта ушу келдим. Демек сиздерде бир провокациялык кандайдыр бир күчтөрдүн аракеттери боюнча маалыматтар болгон? Маалыматтар бар, азыр деле келип атат маалыматтар, бирок биз ошону алдын алып атабыз. Рахмат. Азыркы учурда жолугушууларда эл менен, көптөгөн миңдеген элдер менен жолугушуулар болгонун көрүп атабыз. Элдин маанайы кандай? Кандай көйгөйлөр көбүрөөк көтөрүлүп атат? Деги эле эл кандай кабыл алып атат сизди? Элдин маанайы жакшы, жаман эмес. Айрыкча эле могу социалдык проблемалар боюнча көйгөйлөр бар экен.
Yani mamlekettik dengelde bayağı transformasyalar, misal Batken'de transformasyaya yönetken dokumentler 2 yıldan beri jatkan momentler barakken, şu hükümetin aparatında jatatıken, tüzmötüz aytıştı, barıp şunu kol koydurup ber dese, şu premierdin ele kolu kalganıken, bardık ministerliklerden makuldaşılıp, kol koyulup ötkönüken de anam, premierdin ele kol koyusu kalıptır, ağan akça sıra odatken de. Жеринерде трансформация кылып берип атабыз. Силер аякка бир стройкаларды кыласыңар, курулуш иштерин кыласыңар, анан а жерден акча табасыңар. Ошон үчүн бизге мынча бергиле деп эми премьер-министр эмес, эми баягы отделдин башчылары болсо керек да, өз булардын айтымы. Ошондой маселелер көп экен. Анан суу проблемалары бар экен Баткенде. Ал суу проблемаларын жарым жартылай көйгөйлөрүн чечип бердик, чечип беребиз деп убада бердик. Кудай буйурса чечип беребиз. Андан башка ошо бытовой проблемалар көп экен. Мына бүгүн да эл менен жолугушууда өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми аны жергиликтүү бийликтин деңгээлинде эле чечип койчу маселелер экен. Аны өкмөттүн өкүлүнө, мэрлерге, акимдерге тапшырмаларды берип, ошолорду чечип берүү боюнча тапшырмаларды берип кетип атабыз. Чек ара маселеси боюнча да Баткенде бир реформа жөнүндө сөз кылдыңыз эле. Чек ара кызматын улуттук коопсуздук комитетине кошуу жол аркылуу кандайдыр бир чечүүгө аракет кылабыз деген багытта. Ошону бир кененирээк түшүндүрүп бере аласызбы? Чек ара маселеси боюнча буга чейин ушул мага жеткен маалыматтар боюнча биз тарап Кыргызстан тарап чоюп келет экен да, баягы созуп, убакытты созуп, же болбосо баягы чечкиндүүлүк кадамдарга бара албай ушундай болуп келет экен. Анан айтымдарында баягы жоопкерчиликтүү кылып койгон вицелер алмашып кетип, анан алар кайра жаңы вице шайланганча дагы бир топ убакыт өтүп кетет да. Ал келип баягы иштин баарын мындай изучать этип окуп чыккыча чейин, көрүп чыккыча чейин дагы бир топ убакыттар өтүп кетет. Антип келатып анан мына дагы бийлик алмашып кетти дегендей ушинтип эле созулуп келет экен да. Кошуна мамлекеттер ошо биздин бийликке шылтап атат да. Мына биз чечели эле деп турабыз, бирок силердин бийлик созуп келатат деп. Ошондуктан анан мен чечим кабыл алдым. Улуттук коопсуздуктун башчысы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичти башына коюп, эртең барып ушунун баарын документтештирип берип, анан тапшырманы берип, жакын арада, убакытты созбостон, тез арада чечим кабыл алалы деп. Ушу эки мамлекеттердин ортосундагы чек араларды чечип алалы деп. Биз качан гана чек араларды чечип алып, чечип алганда гана тынч жашайбыз да, болбосо чек ара жаңжалдары чыга берет. Биздин ушу Тажикстан анан Өзбекстан мамлекеттери менен гана чечиле элек жерлерибиз калды, калган Кытай менен Казакстан менен чечишип алганбыз жерлерди. Ушул эки мамлекет менен тез арада чечишип алышыбыз керек. Реформа жөнүндө сөз болуп атпайбы? Бул эми чек ара кызматын улуттук коопсуздук комитетине кошулуп берсе дагы, бул ошол реформанын бир кайсы бир бөлүгү катары кабыл алсак, эми жалпы реформалар жөнүндө сөз кылайын дегеним, сиз мына президенттин милдетин аткарып баштаганыңыздан бери бир эки жумадай убакыт болуп калды. Ага чейин конституциялык реформаны ишке ашырабыз деп алдагы мына көпчүлүк коомчулук тарабынан колдоого алынып атканын көрүп турабыз да. Ошол реформалардын түпкү маңызы кандай болот? Кандай багытка өтөлү деп сунуш кылып атасыз, анан канчалык элде ошого колдоону байкап турасыз да? Биз 30 жылдан бери бир эле система менен келатабыз, башкаруу системабыз. 10 жыл мурун конституцияны жаңы кабыл алып, парламенттик башкаруу деп атап, аны партиялык шайлоо деп 10 жыл мурун эмес экен, 12 жыл мурун, 13 жыл мурун экен. 2007 жылдан бери башталбады бул партиялык система деп, партиялык шайлоо, партиялык башкаруу деп. Бирок ошентип айтылганы менен баягы илгерки 30 жылдан бери келаткан башкаруу системабыз өзгөргөн жок да. Биз ошону өзгөртүшүбүз керек. Анткени баягы реформа кылдык, өзгөрттүк деп коюп, бирок кичине жылмалап коюп эле баягы эле система келатпайбы? Чириген система да, мындайча айтканда. Ошону биз бүгүнкү күндүн талабына ылайык, элдин талабына ылайык өзгөртөлү деп атабыз. Албетте буттозуулар болуп атат. Баягы мурдакы ушул бүгүнкү ичип жеген, коррупцияга аралашкан, анан бир кишинин же бир гана топтун кызыкчылыгына иштеген система болуп атпайбы? Мына ошол топтор бүгүнкү күндө бут тозуп, жок конституциялык реформага барбайлы, барсак дагы ушул эле бүгүнкү күндөгү эле партиялык шайлоону анан парламенттик башкарууну калтыралы деген күчтөр бут тозуп атат да. Мен биринчи 2005 жылы бир мандаттуу шайлоо округунан келгенмин. 2.5 жыл иштедик. 2.5 жылдын ичинде ошол бир мандаттуу шайлоо округу элге тез сиңип кеткен.
Анткени ар бир район өзүнүн депутатын таанып билген. Кандайдыр бир проблемасы болсо, жергиликтүү бийликтен болобу, соттон болобу, прокуратурадан болобу, өзүнүн депутатына келип кайрылып, анан маселелерин чечип, адилеттүүлүктүкө жетип кетчү да. Андан кийин 2007 жылдан баштап партиялык система деди, партиялык шайлоо, анан партиялык башкаруу деп койду дагы. Партиянын башына бир лидерди алып келет, калганынын бардыгын эл тааныбайт. Алар акча менен келет, анан кийин баягы элди кабылда албайт, 5 жыл ошо жыргализм менен өтөт дагы, эл менен бийликтин ортосундагы байланыш ажырап калды да. Анан ошондон эл бүгүн толкундоолорго барып, бүгүнкү системаны алмаштырып атат. Ошон үчүн биз азыр партиялык башкаруу дегенден кетип, президенттик башкарууга барышыбыз керек деп атам мен. Анан курултай системасын киргизип коёлу деп атам, курултай институтун. Партиялык системаны мисалы мен 3-жу жолу 2007, 2010, 2015 көрдүк э мына мамлекет. Мына 4-жу жолу 20 жылы дагы партиялык шайлоо болгондагы ушунун кесепетинен мына 3-жу революция болуп отурат. Бийлик алмашып отурат 3-жу жолу. 3 жолу көрдүк. Мен экинчисин көрүп калдым. 2010'da мен партиялык тизме менен шайлоого келдим. Биз эмне кылдык? Бул бүгүнкү мына конституциянын негизинде. Шайланып келип 5 партия келдик. 5 партия келдик дагы мамлекетти коалиция түзүп баягы экөөнү оппозицияга таштадык дагы 3 партия келип коалиция түздүк. Коалиция түзүп туруп мына мамлекет үстөлдүн бети болсо ушуну 3-кө бөлүп алдык. 3-кө бөлүп алып туруп анан каалагандай калчадык мына. Итбай Чотбайдын баарын ошол жерге должностторго алып бардык. Мисалы тракторист алып барып туруп эле министр финансов кылып койгондой эле болду да. Ошондой эле болуп кетти. Азыр дагы бүгүн ошондой каша бүт. Министрликтердин бардыгында бир эле Минфинде эмес, же башка да эмес, мына ошондой. Ушинтип, ушул бүгүн да ушундай. 2015 жылы да ушундай болду. Мына партиялар азыр деле отурат. Эгерде бүгүн партиялык система келип жана 6-7 партия келди го бая өткөндөгү шайлоодо. Келсе дагы деле ушундай болмок. Андан дагы жаман болмок да. Ошон үчүн мамлекет барып туруп сазга батып калды бүгүнкү күндө. Анан биз ушул системадан кетип, андан көрө кыргыз мамлекетине, кыргыз элине кандай система керек экенин бүгүнкү күндө ошол системаны түзөлү деп атабыз. Эл каалап аткан системаны. Эл көрдүңүздөр бүгүн бир мандаттуу округтан шайлоо болсун деп атат. Эми муну дагы баягы референдумга алып чыгып чечебиз го, конституциялык кеңешме болуп түзүлүп баягы талкуулар башталгандай балким сунуштар болоттур, балким көпчүлүгү баягы аралашма болсун же болбосо бир мандаттуу болсун же балким көпчүлүгү кайра эле партиялык система болсун деш мүмкүн, партиялык шайлоо болсун депчи. Аны дагы убагында көрөбүз. Көбүрөөк ушул партиялык системаны коргоп, көбүрөөк ушул система калсын деп аракет кылып аткан саясий күчтөрдү мындай мисалы менин жеке баамымда ушул батышчыл саясатчылар деп айтылып жүргөн топтор алга сүрүп атканын байкап атабыз да. Аларга кандай кызыкчылыгы бар? Аларга кандайдыр бир жеке кызыкчылыгы барбы же чындап эле алар өнүгүүнү ушул жолдон көрүп атат деп ойлойсузбу? Сиз кандай ойлойсуз? Эми акыркы 30 жылда ар кайсы саясатчылар эми төбөсү көрүнгөнү да бар, көрүнбөгөнү да бар. Чоң өлкөлөргө көз каранды болуп калгандар көп экен да. Акча алып коюшат экен, ошолор тарабынан каржыланат экен, анан башкаруу системаңарды мындай кылгыла, тигиндей кылгыла деп алардын өзүлөрү каалагандай кылып баягы чачыратканга аракет кылган ушундай күчтөр бар экен да. Анан алар баягы зависимый болуп калат экен да, көз каранды болуп калат экен. Анан алардын айтканын, заказдарын аткарыш керек экен да. Болгон эле бир кызыкчылыгы ошол экен. Болбосо өзүлөрү деле көрүп турат, ушу биз сунуштап аткан система баягы жакшы, туура, түз жолго кетип багыттап кете турган, даңгыр жолго түшүп кете турган, бир коллеяга түшүп кете турган система экенин көрүп, билип, түшүнүп турат. Бирок ошол кожоюндарынан баягы мындай арыла албай, алардан ажырай албай эле анан ар кандай бир шылтоолор менен бут тосууларды жасап атат да бүгүн. Ооба, анан алардын дагы бир мисалы ачык айтканда мына Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин бир билдирүүсүндө көрдүк. Эгер биз президенттик башкарууга өткөн болсок, анда Түркмөнстандагыдай болуп баардыгыбыз президенттин алдында моундай баш ийип калабыз, анан Түркмөнстандын мисалындагыдай жашоо болуп калат деп бизди элди коркуткандай болду да. Чындап эле эртеге мисалы президенттик башкарууга өтүп калсак, реформадан эл тандап ошол жолго өтүп калсак, сиз президент болуп шайлангандан кийин же сизден кийин башка адам президент болуп келсе, чындап эле Түркмөнстандагыдай акыбалга келип калбайбызбы?
Түркмөнстан деп да Текебаевдин айткан уктум, парламентте айтты муну. Бул деген сөз мындай көрө билбегендик да, өткөндөн сабак албагандык, же болбосо баягы кандай десем бир баягы кыргызстандын элине мындай бир мындай бир баа бере албагандык деп койсо болот да. Анткени 30 жылдан бери мына 3-чү революцияны көрүп атабыз, 3-чү жолу. Эгерде Түркмөнстан боло турган болсо, Бакиевдин убагында болот эле Түркмөнстан. Акаевдин убагында деле болот эле. Мына акыркы жыл Атамбаевдин убагында деле болот эле да. А кыргыз мамлекетинде жашаган элдер, Кыргызстанда жашаган элдер андайга жол бербейт экенин мына ушул кечөө дагы доказать этип койду да. Эгерде кимдир бирөө мен боломбу же башка менден кийинки болобу Түркмөнстандагыдай кылам деп баягындай диктатура орнотом дей турган болсо өтө чоң жаңылышат. Биз ошол диктатура орнотуп албасын үчүн курултай системасын киргизип атабыз, курултай институтун киргизип атабыз конституцияга. Ошол курултай институту жылына бир жолу чогулуп парламент менен президенттен отчетун алып турсун деп атабыз. Мына ошондо гана ошол жерде элестетиңиз, эми 2000'ден 3000 кишиге чейин, эми азыр пока болжол менен да бул. Ошончо делегат чогулуп келип туруп жылына бир жолу отчет алып атат. Анан биздин элдин калктын баягы менталитетин билесиңер да. Баягы мындай духу күчтүү эл болобуз Кыргызстандын эли. Мисалы Белоруссияны алалы. 300 000 адам чыгып 20 күн турду, бирок эчтеке кыла алган жок. А биздики мына 3000 адам келип бийликти алмаштырып коюп атат. Анан ким кепилдик берет? Эртең ошол курултайга келгендер эле бийликти алмаштырып койбосуна ким кепилдик берет? Мына 3000 адам, 2000 3000 адам эле мисалы. Ошон үчүн алар айткандар өтө терең жаңылышат. Бул Кыргызстандын эли андай диктатура орнотуп алганга жол бербейт. Да бир жыл, 2 жыл орнотушу мүмкүн. 3-чү, 4-чү жыл дегенде уже сазайын берет да мына. Эки президент убалаган элбиз, 3-чүсүн түрмөгө камаган элбиз, мына 4-чүсүн дагы Кудай жалгап мына тынчтык жолу менен алмаштырган элбиз. Анан кантип ошондой Түркмөнстан элине деге салыштырат мисалы кыргыз мамлекет. Деги ошол президенттер жөнүндө сөз болуп калды. Алдыда дагы мына президент шайлоонун күнү белгиленип, бир катар саясатчылар шайлоого аттанганын ачык катталып жар салышты. Сиз тууралуу кээ бир саясатчылар бир туруп шайлоого катыша алат, мыйзам жол берет деп калышат. Анан бир эки күн өткөндөн кийин кайра жок, катыша албайт, бул мыйзам жол бербейт деп калышат. Сиз өзүңүз так кесе айта аласызбы, ушул шайлоого катышасызбы, катышсаңыз кандай жол менен катышасыз деги мыйзамдуу жагы кандай, мына элге түшүндүрүп койсоңуз. Бүгүнкү азыркы иштеп аткан баш мыйзам боюнча президент президенттин милдетин аткарып отура турган адам шайлоого катыша албайт деп турат. Бирок мен президенттин милдетин аткарууну өткөрүп берем, өткөрүп берип анан катыша берсем болот. Кудай буюрса ушул 14-чү октябрга чейин өткөрүп беришим керек, анан президенттик шайлоого кетишим керек. Кудай буюрса катышам. Катышасыз буюрса. Дагы эми акыркы маалдарда социалдык тармактарда белгилүү бир маалымат каражаттарынын активдүү катышуусу менен сиздер тарапка, мына сиз урматтуу Садыр Нуркожоев, сиз жана Камчыбек Кыдырышаевичтин дарегине айрыкча ар бир баскан турган кадамыңыздарга сын тагылып, көп ушундай каралоого окшогон бир аракеттер көп байкалып турат да. Ошолордун артында кимдер турат деп ойлойсуз? Анан ошолор айтып аткан маалыматтар канчалык негиздүү? Кандай кызыкчылык турат бул жерде? Сын пикирлерди мен баягы буга чейин тиякта жатканда көп интернетте отурчу элем да, күнү түнү дебей. Анан карап турчумун, комментарийлерин окуп турчумун. Азыр комментарий окумак түгүл, мындай башыңды тырмаганга убакыт жок да. Ошон үчүн карай албай атам, бирок мага мындай айтып келип атышат, мынтип жазып атат, тигинтип жазып атат, сын пикирлер мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп. Сын пикирлерди дагы көтөрө билишибиз керек. Айрым учурда туура сын пикирлерди айтып атат. Могу акыркы убактарда баягы баш аламандык болуп атканда алмашылып калган кадрлар жөнүндө сын пикирлерди айтып атыптыр. Ал туура, аны моюнга алабыз. Анан кийин эптеп эле жанагы мен айткан бут тозуулар боюнча, конституциялык реформаларга каршы чыгуу боюнча, эптеп баягы аны өткөрбөй, өзүлөрү каалаган конституцияны өткөрүп кетүү боюнча айтылып аткан сын пикирлер, баягы бурмалап айтып аткан сын пикирлерди бул туура эмес деп эсептейбиз. Бирок мейли алар деле айта берсин. Бара бара балким алар деле өзүнүн угуна түшөт. Анан өткөндө мен ушу 8 акыркы 7 жылдан бери азаттыкты тынбай угат элем.
Bir günün kaltırbayt elem. Künde, bazar günkünü geçkisinde dağı bir saatliğin akırk üçüncü çıkarılışın, bir saatliğin yarım saati kırgızca, yarım saati oruçça. O şoğu çeyin kaltırbay uğat elem de. Akırkı bir aydan beri uğal ekmin, anan ötkönde bir vakit bola kalıp, o şoğu bir saatliğin uktum. Abdan katı sında vatat, menin sözlerimdün barın, eptep septe böyle baya bir yerinden burmalav alıp durup, başkaça bayağı oydu elge jetkiri odat da. Hem bul tuura emes, конечно, eger de tiyaktagı kojo oyundaru zakaz berip atkan bolso dagı, ушу бизде отурган азаттыктын кыргыз эле жигиттери, кыргыз кыздарыбыз эле кичине мындай ойлонуп, аларга деле айтып түшүндүрсө болмок. Жок, минтип бурмалап бере албайбыз деп же болбосо менден келип экинчи тараптын пикирин алып туруп, анан кийин эки тараптуу кылып берсе жакшы болмок да. Мурда ошентип эки тараптуу кылып берчү эле, азыр акыркы ушул бир айдан бери тынбай эле. Мен ар бир сөзүмдү бурмалап, мына сөз эки ача чыгып атат анан көчө минтип айтты эле, бүгүн тинтип айтты эле деп да, ооба айткам. А бирок мыйзам ошондой болчу. Айткандын эртеси бир жумадан кийин кайра мыйзамды түздөдүк, кайра башка позицияга өттүк мынакей. То есть бул жерде бир дагы конституцияны дагы бузбай, конституциялык мыйзамдардын да талаасынан чыкпай кетип баратабыз бүгүн. Муну мыйзамды түшүнгөн, ошо мыйзам жазган адамдар бардыгы толук көрүп билип турат да муну. Ошон үчүн алар эчтеке деп айта албай атат. Кадр саясаты боюнча деп айтып калдыңыз. Чындыгында ушул кадр саясатына байланыштуу бир топ нааразычылыктар болуп атканы көрүнүп турат. Мисалы ошол бийлик алмашып аткан учурда сизди биринчи жолу, экинчи жолу премьер-министр кылып шайлаганда, жогорку кеңеш шайлаганда бул мыйзамсыз отурат, бийликтин башында бандиттер келип калды, бандитти Кыргызстанга айланып калдык деп кокойлап, мисалы аянтта жүргөн Эльвира Сурабалдиева, Токтогазиевтер бүгүн сиздин өкмөтүңүздүн курамында кызмат толтурушат да. Бул мындай бир кызыктай бир жагдай болуп калды. Алар эгер сизди мыйзамсыз деп тааныган айтып аткан болсо, буга чейин бандиттик система келип калды деп айтып аткан болсо, анда кандай болуп калды? Алар ошол системага макул болуп кошулуп алыштыбы, же бул жерде дагы кандайдыр бир башка сыр барбы? Кадр саясаты эми азыр пока ошо жаңы конституцияларды кабыл алып, жаңы системаны, башкаруу системасын түзгүчө чейин ушул кадрлар турат. Андан кийин баарын ошо конкурстан өткөрүп, бардыгын баягы тандап алабыз. Бул пока убактылуу. Андан кийин эми бандиттер келип алды деген сын пикирлерди ошол баягы МПОчулар, анан кийин биздин каршылаштар эптеп эле баягы бийликке булар жетип калды, алып калды бийликти, биз алалы деген күчтөр уюштурган нерсе да кара пиары бул. Сурабалдиева, Токтогазиевтер боюнча мына бүткүл Кыргызстандын эли жаштар келсин деп атат, жаштар келсин деп атат. Ошол эле мезгилде ошо Токтогазиев, мен былтырлар ушу интернеттен көп көрдүм, мага министрликти, айыл чарба министрин берсеңер бир жылда көтөрөм деген сөзү бар да. Мына ошол сөзүн эске алып, менин келишкис, элдешкис душманым болсо да деп өзүн чыгарып, кел коюп берейин ошол жерге иштеп көргүн деп туруп койдум. Сурабалдиева боюнча мен өзүм уккан жокмун, бүгүнкү күнгө чейин угал экмин мен жөнүндө кандай сөздөрдү айтканын. Бирок мен муну алып келип вице премьер кылып койгондон кийин туш туштан ошо биздин тарапташтар да бар да, тарапташтар баягы командадагылар сиз жөнүндө ушунчалык былык сөздөрдү айткан адамды эмне үчүн алып келип коесуз деген дагы ушундай бир мындай катуу баягы атакалар болду да мен тарапка. Бирок мен айттым, эми давайте өткөн кеткендин бардыгын унуталы, мейли ким кандай деп айтпаса айтса айта берсин, бирок эгерде ошол тармакты тартып кете ала турган болсо, татыктуу болсо, билими болсо, мейли душманыбыз болсо да коелу. Анткени бул менин жеке менчик ишим эмес, бул мамлекеттин иши. Эң негизгиси мамлекеттин ишин алдыга жылдырган кадр болсо, мейли Африкадан келсе дагы биз коелу деп ошон менен баарын тынчыттым да. Демек бүгүн бирок бүгүн мына үч күндүн ичинде Сурабалдиева жакшы эле иштеп атат. Токтогазиевдин ишин дагы көрөбүз. Анык эми баягы бир күндө эле результат көрсөтө турчу иш эмес да, ага убакыт керек, 6 айлык, 1 жылдык убакыт керек дегендей. Анан ал деле ошо жаш кадр, балким тез аранын ичинде үйрөнүп, баягы ишке көнүп, ишти алып кетет го деген чоң үмүттөмүн да. Рахмат. Мынал министрликтерди, ведомстволорду кыскартуу боюнча дагы бир планыңыз боюнча айткан элеңиз, бир конкреттүүрөөк айта аласызбы? Кыскарса канчага кыскарышы мүмкүн? Анан балким кайсыл министрликтерди кандай кылам деп бир ойлоп пландап жатасыз? Бул министрликтерди баягы жаңы конституцияны кабыл алсак, анан жаңы башкаруу системасы түзүлөт да, ошондо структура, өкмөттүн структурасы түзүлөт да.
Ошондо биз адистер менен бардык тармактардан адистерди чогултуп азыр мен жакын деле кадр службасына тапшырма бергенмин. Ошол ар бир министрликтен адистерди топтоп, анан кийин ошолор менен кеңешип, кыскартып, баягы бир компоновать этип, ушу кыскарта турган мындай бир азайта турган жолуна барабыз да. Анткени бирин-биринин баягы ишин кайталаган, функциясын кайталаган министрликтер, департаменттер, ушундай ар кандай көп нермелер ачылып кеткен да. Ошолорду министрликке кошуп, баягы кыскартабыз деп атабыз да. Бирок кыскарткан менен баягы немеси, баягы жумушчуларын, мисалы эки министрлик бир-бирине кошулса, мурдакы иштеп турган баягы количествосу көбөйөт да. Кичине көбөйөт да, көбөйүш керек болот. Ошондой кылып ушундай жолуна барабыз да. Кыскартуу жолдоруна. Конституциялык реформа болгондон кийин жогорку кеңештин депутаттарынын дагы саны кыскарса керек. Азыр ошол боюнча бир долбоор барбы? Болжолдуу түрдө сиздин оюңузча канча депутат болсо бизге жетиштүү болот деп ойлойсуз? Депутаттардын санын эми азыр талкууга алып чыкканда белгилүү болот го. Анткени 120 сөзсүз кыскарыш керек. Анткени 120 өтө эле көп биздин мамлекетке. 90 деген сунуштар түшүп атат, 90 кылалы деп. 70 кылалы деген сунуштар түшүп атат. Менин оюм боюнча болсо бир 55ке чейин түшүрүп койсо деле бизге жетет эле негизи. Бирок азыр ушу ар кандай 3 сунуш болуп атат да, 90-70. Бирок 90-70 деген сунуштар көбүрөөк түшүп атат. Муну талкууда жалпы эл түз эфирден карап отурат, ошондо элдин талкуусуна коюп, элдин сунушун күтөбүз да, канчага чейин кыскартыш керек экен. Аны эл айтат өзү. Бул ушу декабрь, январь айлары болуп калат го дейм. Ошол мезгилдерде ушу талкууга чыкканда эл түз эфирден көрүп туруп анан айтса болот. Парламенттик шайлоону кайсы убакытка өткөрүүгө пландаштырылды? Парламенттик шайлоо ошо конституция кабыл алынса эле, андан кийин эле парламенттик шайлоо жарыяланат. Бул жолу менен ушу бир март апрелдерге барат го, апрелдин аягына барабы, майга барабы, ошондой. Бирок өткөндө мыйзам боюнча 1-июлга чейин баары бүтүш керек деген, 1-июнга чейин баары бүтүш керек деген норманы кабыл алып койдук. Бул мыйзамда көрсөтүлүп турат. Кече жаңы кабыл алынган мыйзамда 1-июнга чейин бардык шайлоолор бүтүш керек деп турат. Ошого чейин бүтөбүз буюрса. Ушул акыркы 15 күндүн ичинде аткарылган иштер боюнча, мисалы чоң иштерди айтканда, Раим Матраимовдун кармалышы, Камчы Көлбаевдин кармалышы сыяктуу иштерди белгилүү эле аттуу баштуу эле саясатчылар, мисалы тактап айтканда мына мурдагы УКМКнын жетекчиси Кеңеш Дүйшөбаев баягы спектакль деп баалады да, менимче жанагы дагы башка саясатчылар дагы бул шоу деп ушундай бир баалашты да. Буга сиз кандай жооп бересиз? Бул чындап эле спектакль болуп калбадыбы? Бул канчалык ошолордун айтып аткан сөзү негиздүү? Райым боюнча Райым паспортун алмаштырып, Матраимов деген фамилияны Исмаилов деп которуп алып, Дубайга учуп кеткен аткан экен деп туруп, улуттук коопсуздук кызматкерлери кармап келип келген экен. 6 саат сурак берип отуруп, анан маган да чыгышты, маган эми сөзсүз бул саясий иш болуп аткандайын кабарлайт да. Анан кийин эми муну камап койгондо мындан бир тыйын өндүрө албайт элек. Эчтеке чыкпайт эле, кускпайт эле, жата берет элек камап койгондон кийин. Анан кеңешип саясий чечимге келдик да. Макул төксүн деп 2 миллиард сомду ушу ноябрдын аягына чейин төгүп бере турган болду. Анан үй камагына кайтаруу менен үй камагына чыгардык. Азыр биринчи эле кармалган күнү 80 миллион мен азыр эсимде жок төгүп берген. Андан кийин азыр төгүп атат, күнүнө төгүп атат. Мындан сырткары иш жаңы эле башталды, азыр тергөө башталат элек, жаңыдан башталып атат. Эми тергөө башталса дагы көрөбүз да, дагы кандай мүлктөрү чыгат, кандай счеттору чыгат дегендей. Ошолордун баарын муну текшерүүгө алабыз. Ал эми Камчы Көлбаев боюнча болсо кармап келгенде бир уккамын, андан бери мен мындай сураганга убактым боло элек, убактым жете элек, кандай эмеде турат экен бүгүн. Ал эми спектакль деп аткан, эми Дүйшөбаевдин айтып атканы боюнча эми булар эми сындаганга кыйын экен да, а бирок иш кыла алышпайт экен. Мына ошо Дүйшөбаев мен ошол мен билген эле 40 жылдан бери ушул системада иштейт. Бир мындай бир кылмышкерди камап, же болбосо ошо кылмышкер менен ушундай төккүндөп төктүрүп, ушу Райым окшогондорду мисалы, же башканы, мына азыр алардан башкалар деле төгүп аткандар көп. Мен алардын фамилиясын азыр жатка билбейм, бирок төгүп аткандар көп. Кечээ күнү эле бирөө 8 миллион сом төктү деп атат.
Мына мен төгүп берейин ушуну деп, мен ушундай чындыгында күнөөм бар эле деп төгүп берди эле эл деп атат да. Мыскал болсун. Анан 8 миллион эмес, 8 тыйын төктүргөн эмес да. Мына мен теледебатка чыгырсаңар дагы, прямой эфирге чыгып туруп мен бетине айтып берейин, эгерде ошондой сынчыл болсочу. Сынчыл болсо. Сындаш оңой, бирок иш кылыш кыйын. Бирок ишти да көзүн таап кылышың керек да. Анан сындап эле отура бербей, баягы иштин негизи көзүн таап. Биз баягы илгерки методдон кетип, бүгүнкү күндүн талабына ылайык методко баралы деп атабыз. Камап алып деле жата берсек, түрмөнү толтуруп салсак болот. Бардыгын камасак болот. Бир 200-300 миң адамга чейин камап салсаң болот. Анан аны сен камап алып туруп кайра сени көзүн чөнтөгүбүздөн багып атпайбыз баларды. Миллиарддаган сомдорду коротуп кайра тескерисинче казынабыз бош болсо, жыртык болсо, бюджетибиздин дефицити 36 миллиард болсо, мына жарым миллиард доллар немебиз да деген дефицитибиз бар. Анан анысыбыз аз келгенсип миллиарддарды коротуп биз ошончо кишини багып эмне кылабыз? Андан көрө кустуралы. Кустуралы, куспага куспаса анда камайлы. Мына эгерде накта коррупционерлерди кармап мисалы. Анан биз ушундай метод менен кетип атабыз да. Биз стиль работаны өзгөрттүк да, өзгөртүп атабыз. Бул эми дүйнөлүк практикада башка өлкөлөрдө көп өлкөлөр колдонгон тажрыйба бул. Камай бербей андан көрөкчө мындай мамлекет менен кызматташкындагы баягы жеген акчаларыңды алып келип ордуна коюп кой, мамлекетке кайтарып бер деген, мүлктөрүңдү кайтарып бер деген методко барып атабыз. Көпчүлүк жана ишенбегендей сүйлөп сындап аткандардан жана биз чегин дагы көргөн жокпуз, ал төлөгөн жок деген өңүттө дагы сүйлөп ачты да, балким мунун дагы кандайдыр бир ачык формасына бюджетке түшөт да мунун баары. Бюджетке түшөт да, биз эми биги чөнтөккө салып албайбыз да. Мына бюджетке, Минфинге барып түшүп атат бюджетке. Мына бүгүнкү күндө мен бая биринчи эле ишке киришкен күнү 270 миллион сом түшкөн болчу. Анын ошонун бүгүн мына 150 миллионун Баткенге жанакы Кулумду суу каналына беребиз деп кетип атабыз. Эртең Кудай буюрса беребиз. Ушундай түшкөн акча. Бул бюджетке пландалган акча эмес болчу. Булар эми бюджеттен сырткары. Төктүрүлгөн акча да. Төктүрүлгөн акчаны ошондой долбоорлорго жумшасак болот. Бул менин укугума кирет. Ошон үчүн Баткен областына ошо 150 миллионду берип атабыз. Анан деги эле ошол 2010 жылдагы убактылуу өкмөттүн иши жөнүндө дагы сиз менен ошо Камчыбек Кыдырсаевич аябай мына июнь окуяларында өзүңүздөр эл арасында жүрүп ошо эки тарапты тынчтыкка чакырып ошол кан төгүүнү токтотууга бир өтө чоң салым кошкон саясатчылар болуп эсептелесиздер да. Айтайын дегеним мына ошол кеңешчи Дүйшөбаев деле ошол маалда УКМКда отурган, дагы башка саясатчылар деле азыр жүрөт, ошо азыр мына ар кандай өздөрүнүн акылдарын айтып аткандар. Ошол балким 2010 жылдагы июнь окуялары тууралуу дагы бир кайра иликтөө болуп, бир чыныгы саясий баа, укуктук баа берилдеби? Эми андан бери 10 жыл өтүп кеткен экен. Эми иликтесек болот, мурда деле иликтенген, иликтенип ошол өз баасын берилген. Анда биз 2010 жылы парламентте депутат элек. Бирок кандай баа берилди, туура иликтендиби, туура иликтенген жокпу, аны мен билбейм. Бирок кайра иликтетип көрсөк болот. Мына ошол убактылуу өкмөттүн учурунда ушул азыркы эле бизди сындап аткан, спектакль деп сындап аткан Кеңешбек Дүйшөбаев улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы болуп отурган. Ушулардын бардыгын билип турган, маалыматтар жетип турган, мына бүгүн эртең чыгып кеткен атат коогалаң, ушундай улуттар аралык жаңжал чыккан атат деп маалыматтар саат сайын жетип турган, күн сайын эмес. Бирок ошону алдын алышкан эмес. Алдын алышкан эмес да, мына ушул жагынан аларды күнөөлөсө болот. Бизге мынакей, биздин да башыбыздан баягы өткөндөн тажрыйба алышыбыз керек да, баягы тарыхтан тажрыйба алышыбыз керек да, сабак алышыбыз керек. Биз ошол себептен мына бүгүн келген сапарымдын дагы эң негизги максаты ушул болуп атат. Ошондой болуп бирөөлөр баягы провокация кылып ушул эле спектакль деп аткандар өзүлөрү уюштуруп ийиши мүмкүн келип эми ар кандай методдору бар да. Ошондой болбош үчүн мына алдын алып келип атабыз. Анан бизди сындап атпайбы, COVID-19 күчөп атса келип элди топтоп алып ушундай кылып атат деп. COVID-19 дагы коркунучтуу, мына эң негизгиси ушул биздики. COVID-19 да коркунучтуу да, ошон үчүн алдын алышыбыз керек, кандай гана болбосун. Ошон үчүн алдын алуу максатында келип отурабыз. Сырткы карыздар боюнча дагы бизге кайрылгандардын суроолору негизги бөлүгүн түздү. Көп элибиз ушундан кыжалат болушуп, кантиптиги сырткы карызды төлөйт экенбиз. Өзүңүз белгилүү болгондой кээ бир адамдар
Biz özü jardan bere калалычы деп бир акча чогултсакпы деген бир демилгелерди көтөргөндөр дагы болду эл арасында. Анан кээ бир депутаттар дагы чыга калышты ошо элден кийин ошондой демилге кылган болдук. Деги ушул сырткы карыз төлөө багытында кандай аракеттер көрүлүп баштады? Кандай пландарыңыз бар? Сырткы карызды төлөө боюнча ооба элден мага дагы аябай көп каттар түшүп атат. Биздин мигранттар суранып атат, ушул өлкөбүздүн ичиндеги бизнесмендер да суранып атат, биз да жардам берели, ушу бир счет ачылсын деп. Счет ачылды, бирок эртең бүрсү күнү ушу жарыялайт болуш керек. Ошо президенттин фонду деп ачылды да. Азыр Минфин бүгүн ачып бүтүптүр, маган кабарлашты. Эртең бүрсү күнү барсак, анан кийин жарыялайбыз. Бирок ушу элди эле карап отурбай, элдин көзүндө эле. Сырткы карыздарды кутулуу боюнча жолдорун бир жума мурун баягы тапшырмаларды бердим элем. Жолдору бар экен, өзүбүздүн эле ресурс менен кутулуп койсок болот экен, аны сүйлөшүүлөр жолу менен чечишибиз керек да. Предварительно мындай бир болжоп койдук, кайсы жерден кантип кутулсак болот. Өзүбүздүн гана ресурстар менен кутулуу дагы жолдору бар экен. Мисалы Кытайдын карызынан. Калган карыздардан деле ошол өзүбүздүн ресурстарды колдонсок болот экен. Природалык ресурстарыбызды колдонсок болот экен. Табигый ресурстар да? Табигый ресурстар. Рахмат, мына бизге WhatsApp'тан келген суроолор дагы мына 3000'дин тегерегинде суроо келип калыптыр уже. Тез эле айтайын дегеним, ошол суроолордон дагы бир экөөсүн айтып берейин. Калган суроолордун баардыгын сиздин өзүңүздүн маалымат кызматыңызга ар бир суроону мен салып берейин. Себеби көпчүлүк суроолор жеке маанидеги суроолор экен. Мисалы, мына саламатсызбы Садыр Нургожоевич, ден соолукта болуңуз, иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз, биз сизди колдойбуз дейт. Өзгөн районунан экен Салиев деген 71-жылы туулган дейт, 4 балам бар дейт, өкмөттөн турак жай салууга жер участогун ала албай атам. Кандай кылсак биз ушул маселени чечебиз? 4 кыл айыл өкмөтү дейт. Ошол үй там салганга жер ала албай аткан маселелер көп болуп атыптыр. Жергиликтүү бийликке кайрылыңыз, айыл өкмөткө. Негизи бир адамга бир жолу берилиш керек жер ангачы, негизи жер тилкеси берилиш керек. Сиз жергиликтүү айыл өкмөткө, акимдерге кайрылыңыз. Эгерде алар чечип бербесе, анда түздөн түз бизге кайрылсаңыз болот. Биз көзөмөлгө алып жериңизди чечип беребиз. Рахмат. Талас жергесинен дагы ушундай WhatsApp аркылуу кайрылуу келиптир. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, Кудайым ишиңизге ийгиликтерди берсин. Мен Таластан болом дейт. Орус кыргыз фондунун акчасын карапайым элге бербейт. Миллионерлер алып атат. Казактай болуп 1-2% Казакстандагыдай болуп 1-2% менен жашылдандырууга бизге дагы бергилечи сураныч дейт. Байлар эле ала бербестен биз дагы өнүп өсөлү деген мааниде экен. Талас жергесинен келиптир бул суроо. Түшүнүктүү. Кыргыз орус фондунан азыр мурда ошондой алып жүргөн экен. Эми мындан ары андай болбойт. Бизнесмендерге берип жанагындай башка бир туура эмес багыттарга жумшалган дагы моменттер бар экен. Алардын баарын биз тактап атабыз, ревизия кылабыз. Мындан кийин андай болбойт. Бирок азыр бүгүнкү күндө биз өкмөт дагы өзүбүз да ала элекпиз. Аякта акча жок, болгон акчаны дагы бизге которуп бериш элек партнерлорубуз. Рахмат. Дагы бир суроо келиптир. Суроолордун бири кредитке байланыштуу экен. Ушу пайыздык аз пайыздагы кредиттерди дыйкандарга берүү жагын колдоп берсеңиздер, өтө эле кымбат болуп атат дейт. Муну мен көзөмөлгө алайын, анткени баягы айыл чарба министрлиги аркылуу миллиарддаган сомдор ошо кредит берүү үчүн жумшалат негизи. Бул боюнча мен маалымат ала элекмин, азыр толук маалыматым жок. Ошо бир күнү Токтогазиевди ошо бир чакырып айыл чарба министрин так маалыматтарды алып, андан кийин анан жооп берем. Эмдиги жылкыга бөлүнгөн акчаларды болсо биз ошону караштырып туруп беребиз. Пайызын болушунча ылдыйлатканга аракет кылабыз, же болбосо ошо пайызсыз бергенге аракет кылабыз дыйкандарга. Анткени ошо дыйкандарга пайыз менен берген бул өзү негизи туура эмес да. Дыйкандар ошол баягы өзүнүн кетирген расходун эле эптеп септеп баягы актайт да пайыз төлөмөк түгүлчү. Анткени биз дыйканда болгонбуз да, башыбыздан өткөн далай жолу анын баары, ошону жакшы түшүнөбүз да. Ошон үчүн ушундай пландар бар, бирок менин азыр толук маалыматым жок. Иштегенибизге мына бир апта болду болгон. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, биздин сурообуз төмөндөгүчө дейт. Баткен согушунун катышуучуларына статус берилбей келет. И Баткен согушунда майып болгон аскер кызматкерлерине акчалай компенсация ала албай кыйналып келебиз.
Бизди караган биздиге дагы көңүл буруп коюстарбы дейт. Бу Баткен согушундагылардын да действительно эмгеги бар. Булардын бирок баягы бизде статус берип эле Апрель баатыры, Баланча баатыры, Түкүнчө баатыры деп эле баатырларды аябай эле көп бере берипбиз да. Анналарга бюджеттен бир оңбогондой акчалар кетет экен, расход болот экен да. Ошол жагында карап көрүшүбүз керек экен да. Муну бир комиссия түзүп туруп, анан кийин карап чыгалы деп атабыз. Кимге чыныгы баягы баатырлар деген наамды беребиз, кимге кимдерге бербейбиз деп. Мындай аябай көп экен да. Мен мындай үстүртөн эле өткөндө мага айтышты, цифраларды берди. Мына баатырлар көбөйүп кетип, мына ушунча расход болуп атат депчи бюджеттен деп. Эми анан жөн эле жүргөн адамдар да баатыр деген наамын алып алган убактар бар да бизде, ушундай моменттер бар. Муну мен карап көрөлү эми. Бирок Баткен согушундагылардын чындыгында булардын немеси эмгеги бар. Рахмат. Саламатсызбы Садын Нургожоевич. ТЭЦ модернизациясы боюнча абакта тургандарга кандай чара көрүлөт деген суроо келиптир. Бул маселеге чейин жете элекпиз. Мен карай элекмин муну. Бул соттун карамагында турат да эми. Сураган да жокмун, кызыккан да жокмун. Бирок сот жүрүп атат. Соттордун чечими кандай чыкса ошого жараша биз карап көрөлү. Рахмат, мына ушул реформага көбүрөөк басым жасасак, себеби элдин суроолору дагы кандай өзгөрүүлөр болот экен, кандай планы бар экен деген баягы ойдо тургандар көп болуп атат да. Мисалы, мына көпчүлүктүн аразы кылып келген соттук реформа, сотторго байланыштуу кандай реформалар болот? Буга чейин айтылып келген кээ бир сунуштар бар эле, азыр кандай жол менен ушул сотторду реформа кылып, элдерди сотко болгон ишеничин арттырып, бир көз карандысыз соттук системаны кандай жол менен түзөйүн деген деп мерсемдеп турасыздар. Сот реформасын сөзсүз жүргүзөбүз. Могу конституциялык реформаны бүтүрүп алалы, анан сразу эле аркасынан соттук реформа дагы кетет. Менин оюмча 2011 жылы мен депутат болуп турганда соттук реформа боюнча комитетинин төрагасы элем. Ошол мезгилде биз 5 мыйзамды ошо жаңы конституцияга ылайыктап жана туура келтирип туруп 2010-жылдагы конституцияга туура келтирип туруп 5 мыйзамды жазганбыз. Сотторго тиешелүү мыйзам болчу да бул. Бешөөнү жаңыдан жазып, ошо 6 ай бою жазып, кабыл алып, анан соттук реформаны баштаган кезде бизге бут тозуп, реформаны жүргүзбөй коюшкан. Анткени ал реформада соттор толугу менен көз карандысыз сот системасы түзүлмөк. Өнүккөн өлкөлөрдө мисалы көрүп жүрөбүз, президентти да сотко чакырат, президенттин дагы премьер министри болобу, башкасы болобу, бардыгын сотко чакырып, сотто допрос кылганга соттун укуктары бар. А биз жазып аткан мыйзамда, ошол өткөрүп аткан 2011-жылы жасап аткан реформада ошондой болчу да. Анан эмне үчүн муну токтотушту? Бая мени Садыр Жапаров өзүнүн сотторун өткөрүп алып атыптыр, жогорку сотко, конституциялык палатага деп бир 100 кишини чогултуп келип, тапчык ыргыттырып, мындай бир баклашкадагы суулар менен соктуруп, ушинтип кете эле кетсен комитеттин председательдигинен деп ушундай кылдырган да. Анткени аларды будоражить этип койгон да, адаштырып койгон баягы. Таластан да алып келишкен, башка деген ушу Бишкектин ичинен чогулткан аялдарды чогултуп ушундай каршы чыгып, ошол реформаны токтоткон. Болбосо Верховный сот менен Жогорку сот менен конституциялык палатанын көпчүлүк соттору өтүп кеткен. Өтүп анан баягы практика жүзүндө иш башталганда баягы мурдакы бийлик отуруп алып туруп анан коркуп кеткен да булар. Эгерде азыр ушул кабыл алынган мыйзамдар боюнча эми анын арасында мыйзамдардын авторун мен дагы бар болчу, башка депутаттар болчу, анан ушулар иштеп кетсе анда биз эртең ушул апрель окуясы боюнча, июнь окуясы боюнча биз жоопко тартыла турбайбызбы деген бир мындай коркуу сезими пайда болуп кеткен да убактылуу өкмөттөчү баягы. Анан ошон менен токтоткон булар. Токтотуп туруп, аны баягы жокко чыгарып, мени комитеттиктен кетирип, председательден, төрагалыктан кетирип туруп, башка төраганы коюп алып туруп, анан азыр бүгүнкү сот системасынын мыйзамын түзүп алып туруп, бүгүнкү сот системасын түзүп алышкан. Бүгүнкү сот системасын президент, премьер же депутаттарды бияка эле кой, ак үйдөкү эле жанагы отделдин начальниги эле бир эле звонок менен любой ишин чечип коет да, чечип кетет да. Алар эмне кыл десе ошону кылат мына. Анткени мыйзам ошондой да, мыйзам, бүгүнкү мыйзам ошондой. Көз каранды. Биз жасаган мыйзам 2011-жылы 5 мыйзам жазып, ошонун бардыгы менен өткөрүп келаткан мыйзам, ал сот системасын көз карандысыз системасына алып бармак.
Eğer de oşol mıyzamda görsetilip durat. Misalı el daha oylop kalışı mümkün de sot sisteması göz garantısız bolsa takır asman uçup kete turgan sistema hiç kimge başı yige begen sottor payda ola ot dep. Anda emes. Al mıyzamlarda cazılgan. Eğer de adletsiz çeçim çıkarsa je bolso mıyzamsız çeçim kabul ala turgan bolsa sottor anda özü joopko tartılat degen. Oşogo sottordun bardığı makul bolup oşol mezgilde. Anan şul oşol reformanı baştaganbız da. Бирок тилекке каршы аягына чыкпай калып, жанагыдай болуп туруп анан чыкпай калганда бүгүнкү сот системасы түзүлгөн. Мен комитеттен кеткем. Кийин анан кийин баягы Кумтөр боюнча алып чыктым. Кумтөр боюнча алып чыккандан кийин камалдым. Мынакей 9 ай отурдук, кайра чыктык. Андан кийин чет өлкөгө кеттим. Мына 2017 жылы келип кайра камалдым. Мына ошо ошондон бери бүгүнкү сот системасы иштеп атат. Эгерде ошол биз кабыл алган мыйзам, анан биз жүргүзүп баштаган реформа ошол кезде жүрүп кеткенде 2017 жылы Текебаев да камалбайт болчу, мен дагы камалбайт болчумун, балким Атамбаев өзү да камалбайт эле. Мына көрдүңүздөрбү? Бүт өзүлөрүнө залакасы тийген да ошону. Айгерде ошол кабыл алынып кеткенде көз карандысыз сот только мыйзамдын чегинде иштеп отура берет эле. Ал заказды аткарбайт эле. А мына ошол 2012 жылдан бери только заказ менен иштейт да соттор. Только заказ менен. Муну мындай кыл, тигини тигиндей кыл дейт, ошондой эле заказ менен иштейт. Айгерде мыйзамдар ошо сотторду защита кылган мыйзамдар пайда болсо, анан кийин кайра эгерде адилетсиз, мыйзамсыз чечим кабыл алса, өзүлөрүнө кайра жоопко тартыла турган мыйзамдар болчу да. Ошолор болсо, анда бүгүн коомдо бир 100% болбосо дагы бир 70% адилеттүүлүк, мыйзамдуулук орноп, мыйзам иштеп калмак да. А Кудай буйурса, конституциялык реформалардан кийин сот системасындагы ошол көз карандысыз системасын алып барабыз. Мыйзамдар менен иштей турган системага алып барабыз. Сотторду ошо жергиликтүү эл өзү сайлай турган кылабыз деген дагы бир сунуштар айтылган эле айтылган болчу да. Ошол жол менен барасыздарбы? Жок, мен жеке оюмда бул жергиликтүү элге шайлайт дегенде туура эмес болуп калат го дейм да. Сотту жогору жактан коюп эле ошол парламенттен өткөрүппү, мурда парламенттен өтчү да, азыр деле парламенттен, азыр парламенттен өтпөйт го, бирок мурда биз 2005 жылы парламенттен өтчү, депутаттардын кароосуна президент киргизчү, анан ошол парламенттен өткөндөн кийин барып бекичү. Ушундай системаны киргизип туруп эле, бирок соттордун эгерде туура эмес иши жасалган болсо, ошо ким көрсөтсө, президент көрсөттүбү же парламенттен өтүп келди, ошол киши жооп бергидей кылыш керек да. Мына ошондо гана анан жоопкерчиликтүү сот пайда болот. А эгерде шайлоо жолуна койсо, анда эми өзүңүздөр билесиздер да, шайлоо жолу болгондо көз каранды болуп калат. Баягы ошо айылдын лидерлерине көз каранды болот, райондун лидерлерине көз каранды болот. Анан мына биз сени шайлап өткөргөнбүз, анан биздин ишти чечип бер, тиги буу деп эле жөөлөп түртүп бара берет да. Ошон үчүн ал бул системаны оңдосо болот. Сотторду баягы адилеттүү, мыйзамдуу чечим чыгаргыдай кылып оңдоп койсок болот аны. Ал кандай айтылган сөз бул баягы эмне максатта айтылганда, мисалы сотторду ошол айылдар райондордон өзүлөрү шайлоо системасына коелу деп. Эл тажап уже такыр эчтекеге көзү жетпей, соттордун оңолоруна көзү жетпей калгандан кийин айла жок айтканда окот да. А бул сотторду жолго коюш бул башчынын, өлкө башчысынын, ошо өлкө жетекчилеринин, андан кийинкилеринин эле эркинде турат да. Ошо соттордун өзүлөрүнүн, соттордун башчыларынын өзүлөрүнүн эркинде турат. Муну оңдосо болот. Азыр эми ошо сотторго байланыштуу канчалаган адамдар, мына кайрылгандардын деле бир 70% адашпасам ошо соттордун адилетсиздигине байланыштуу кайрылып, сиз мына элдер менен жолугушканда деле байкалды, ошо көбүнчө сотторго байланыштуу дагы көп нааразылыктар айтылды да, укук коргоо органдарына байланыштуу айтылды. Анан эми бир интервьюңузда айттыңыз эле, ушул бир болбогон нерсе үчүн соттолуп, адилетсиз соттолуп кеткен, көп камалып кеткен көптөгөн жарандарыбыз бар. Ошолорго дагы бир мындай кайра карап чыгышыбыз керек деп. Ошол боюнча азыр бир толуктап айтып бере аласызбы? Эми соттордун адилетсиздиги боюнча ооба бүгүн деле баягы болуп атат, уланып кетип атат. Анткени биздин мыйзамдар ошол соттордун ошондой адилетсиздигин токтотконго баягы мындай жол берип атат да, токтото албай атат. Анткени бизде туугандашып кеткенбиз да, чырмалышып кеткенбиз. Тууганы суранып келет, досу суранып келет соттон. Анан эки тарап соттошуп атса, бир жагыныкы ошо сот тарабы күчтүүрөөк болуп кетсе, мисалы сот тарабында ыктаган тууган болуп кетсе, ошого чечип берип коет. Бул тарабы анан ызылдап ошондой эме кылат да. Мен жанагы айтып аткан мыйзамдарда эгерде адилетсиз
чечим чыгарса, мыйзамсыз чечим чыгарса, сот өзү жоопко тартылат деп атпаймынбы? Эгер ошол мыйзамды киргизип койсок, сотко мисалы эки тарап соттошуп атса, бир тарабына соттун досубу, бир тууганыбы керек болсо, суранып келсе, анда айтат да, мыйзам момундай. Бул тарапта, мен бул тарапка чечпесем, анда мен өзүм камалып кетем. Өзүм жооп берип калам десе, а бир тууганы деле кыйнабайт да аны. Кокуй кой, эми ушул иш үчүн менин бир тууганым өзү камалып кетпесин, жумушунан, кызматынан алынбасын дейт да. Мына ушул мыйзам киргенде гана токтото алабыз да, ошондо адилеттүүлүктү толук орното алабыз. Рахмат. Медицина тармагы боюнча дагы токтоло кетсеңиз, мына акыркы бир жылдыкта негизги көйгөй ушул коронавируска байланыштуу болду. Көптөгөн жарандарыбызды тилекке каршы каза болуп калышты. Медицинабыздын канчалык деңгээлде күчтүү же күчсүз экенин дагы көрдүк практика жүзүндө. Айтайын дегеним, ушул реформалардын алкагында медицина тармагына дагы бир реформа жасалабы? Медицина тармагына да Кудай буюрса жасайбыз. Бул тармакта дагы иш жүрөт. Коронавирус боюнча болсо эми бул конечно дүйнөлүк проблема да, бул биздин Кыргызстандын эле проблемасы эмес. Колдон келишинче күрөшүп атышат, бирок бүгүнкү күндөгү дары дармектер толук жетиштүү деген маалыматтарды берип атат министр. Бул боюнча күрөшөбүз. Медициналык тармакта дагы реформаларды жүргүзөбүз. Эми азыр аны кандай жүргүзөбүз айтпай турайын, ата мындай дароо эле бир сын тагып анан туура эмес айтты, анан түшүнбөй туруп билбей туруп эле ушинтип айтып салды, же болбосо мынтип реформа кылам деди деген күчтөр чыга берет экен да, анын убагы келгенде көрөсүздөр. Ошо кадрдык саясатка байланыштуу жана дагы бир суроо келген экен. Башка эле тармактагы адамдар башка жакта иштеп атат, билими жетпеген деле иштеп атат, жалаң таанышы барлар, акчасы барлар гана иштеп атат. Карапайым бир үй бүлөдөн чыккан билимдүү, жөндөмдүү балдар, кыздар эч кандай бир кызматка кирип иштей албай атат. Бул качанга чейин уланат деген өңүттөгү суроолор да. Чындап эле эми жана сиз айткандай бир конкурстук негизде мындай өзүнүн багытында бир биолог барып алып туруп бир жерде врач болуп калбастан, же болбосо врач бир жерге барып туруп электрик болуп калбастан мындай туура иштер болобу? Мен жана айтып өтпөдүмбү, ошо баягы жаңы система түзүлгөндө ошонун баардыгын конкурс менен өткөрөбүз. Азыр алмаштырайын десең, баардыгын азыртадан баштап, бүгүндөн кечөөтөн баштап эле тазалай баштайын десең, аябай ызычуу чыкчудай экен да. Мына ызычуулар чыгып атпайбы? Бирөөнү кызматтан алып, башка бирөөнү алып барып койсоң, өзүнүн тарапташтарын чогултуп алып атат, 50-60 киши, 100 кишиден алып келип кыйкыртып, өкмөт үйүнүн алдына чейин келип атат, биздин баланы алып салдык, окуй эле окуй жумуштан, кайра ордуна койгула деп, же болбосо баланчаны алып сал, ал коррупционер, анан тигиндей мындай деп. Бардык министрликте ушундай бардактар бар экен да. Баягы өз адистиги менен эмес, башка жактан эле келип эле отуруп калып иштегендер. Булар момундай чырмалышып калган бүт баары, бүт эле министрликтерде, бир эле министрликте эмес, же баягы комитеттиги немеде эмес, бардыгында бар да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, реформа жүргөндө баягы структура, өкмөттүн структурасы жаңы түзүлгөн кезде бардыгын заштат чыгарып туруп, анан бардыгын ошол ким катышпасын, мейли ким болбосун, мейли канча жашта болбосун, жаштарбы, орто жаштарбы, карып калгандарбы, баягы предельный возрасттан өтө элек болсо, ошолордун бардыгы келип катышсын деп атабыз. Ошентип анан конкурстан өткөнү ошол системада калсын, өтпөгөнү айла жок. Мына ушинтип тазалап албасак, азыр министрликтердин бардыгында жөнөкөй специалисти алмаштырайын десең, үстүндө бирөө турат. Керек болсо уборщицаларына чейин, пол жуугучтарына чейин коюп алышкан, аларды алмаштырайын десең дагы бирөө турат. Биз ошон үчүн эң оңой, жеңил жана эч кимге бири бирине таарынбаган жол ушул жанагы конкурс жолу менен алалы деп атабыз, тазалайлы деп атабыз да. Азыр мисалы чыгып атпайбы мына кадрларга байланыштуу, мисалы көбүрөөк бул жактан коюлуп калды, көбүрөөк бул жактан коюлуп калды деп. Мына өзүңүз дагы өткөндө бир айттыңыз эле, менин балама чейин чалышып акча сунуштагандар болуп атты, ушунчалык үйрөнүп калган, адатка айланып калыптыр бул кызматка акча менен барыш депчи. Аларга каршы күрөшүүдө мисалы тоскоолдуктар көбүрөөк кайсыл жактардан болуп атат сизге? Аларга тоскоолдуктар жок, баягы майлуу месталарды сурагандар болуп атпайбы? Баланча жер майлуу экен, анан 300 000 доллар бере калып жумушка барсаң, жарым жылда 600 000 кылып
ордун толтуруп алат экенсиң дегендер болуп атат да, бирок ал жумуштарды алмаштырган жокпуз. Ал жумуштагы, ал кызматтагы коррупциялык элементтерди бууп атабыз азыр. Анан моо ушул реформа жүргөндөн кийин бардык ошол кадрлардын баарын алмаштырабыз. Айрымдарын алмаштырдык, айрымдарын ошо калып ушул коррупциялык жанакы агылып кетип аткан акчаларды токтотуп бюджетке, мамлекеттин чөнтөгүнө бургула деп бурдуруп атабыз азыр. Анан эми азыр 1.5-3 айлык убакыттын ичинде 3 айдан кийин баардыгы мунун баары өз ордуна келет. Ар бир орундар баягы майлуубу, майлуу эмеспи өзүнүн баягы адистиги менен ээсин табат. Ошондон кийин анын баары баягы коррупциялык элементтери токтойт. Ооба болуп атат. Баягы 2005'те да, 2010'до дагы ушундай моменттер болгон. Мына баланча жерге бере коюп эми интернеттер деле жүрбөйбү? Телефонун аркылуу сүйлөшүп, мына 400 миң берип туруп бар баланча жерге отурду, сен 100 миң алып туруп тияка койдуң деген. Бул биздин өзүбүздүн элдер, эми элдер десем да туура эмес болот го, жогору жактагылар да баягы бийликке ушундай майлуу жерлерге отуруп алып жеп көнүп калгандар дароо жетип келет экен да. Ортомчулар аркылуу келет экен, жакындарыңа сунуштайт экен. Мен баланча бере коеюн, ушул кызматка кое койсун депчи. Анткени алып туруп кайра кое коюш менин эле колумда турат да. Ошон үчүн азыр баягы баш аламандык болуп аткан кезде алмашылган кадрлар болду. Алар деле антип коюлган жок. Баягы элди экиге бөлүп ийе турган жерлер болуп калды. Эми башка бир элди көтөрүп чыгам деген кадрларды алмаштырдык да ошол мезгилдерде. Бизге каршы же болбосо мындай эки элди чабыштырып ийем деген моменттери да болду да. Ошолор алмашылды. Анан азыр кадрларды алмаштырууга бир жумадан бери мораторий жарыялаган. Азыр андай эч кандай алмашуу болбосун. Бардыгы тең могу реформалар жүргөндөн кийин анан конкурстун негизинде алмашат деп мораторий жүргүзүп салдык. Болбосо тим эле ага чейин тытып ийе жаздады да. Күнү түнү дебей ошо жакындарыңа чыгат экен, балдарыңа балама чыгат экен, баланча жерге коюп койсунчу, кел сүйлөшөлүчү депчи. Бул эми ошол жогору жакта жалаң коррупционер болуп элдин эсебинен, ошо мамлекеттин эсебинен байып көнүп калган чиновниктер экен да. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт азайып баратат. Ошого карабастан мен дагы бир эки маанилүү суроолорду берип алайын. Мына ушул каралоолордун артында азыр ошо кызмат тийбей калгандардын тарынычы дагы турган болушу мүмкүнбү? Сөзсүз. Сөзсүз турат. Мына биринчи 6-сынан баштап 10 күн бою. Биринчи баягы премьерликке бекиген күндөн баштап 10 күн бою только соодалашууларда жүрбөдүкпү. Мына Камчыбек Кыдыршаевич экөөбүз тигилер тиги тарап чыкырса да барабыз, бул тарап чыкырса да барабыз, итпай чотпай чыкырса да барабыз. Эмне силерге эмне керек? Бизге могу должность керек дейт. Макул силерге берели деп кетебиз. Экинчи тарабына барсаң алар да ошол майлуу местаны сурайт. Бизге могуну коюп бересиң биздин кишибизди дейт. Ой алар тигилери сурап атат, силер башка жагын алгыла десең, коюп берели мына десең, жок дейт. Бизге только ушул дейт. Үчүнчү тарабына барсаң, үчүнчү тарап дагы ушул эле должностьту сурашат. Мына көрдүңүзбү? Ушинтип атып анан эң аягында анан эч ким эңерге жок деп анан баягы болбой эле баягы акыр жеңиш биз тарапка өттү да мына. Чындык тарапка өттү. Биз айттык ай, азыр бийлик бөлүшө турган убак эмес. Келгиле азыр баарыбыз ушундай биригип алып туруп бир кетели. Тынчтаналы десек болбойт. Баягы антимитинг уюштурат, бизди баягы кулатып түшүп, биз бийликти алабыз деп ушундай талашкан күчтөр чыкпады ортодо баягы. Баары биригип алып. Бирок эл колдогон жок аларды, элдин көпчүлүгү биз тарапта болгондуктан биз аларды жеңип өтүп кеттик да. Ошолорго байланыштуу бир элден жана өкмөт үйүнүн алдында чогулган элге бир кайрылганыңызды айттыңыз эле. Менде көптөгөн маалыматтар, телефон сүйлөшүүлөрү бар деп ошонун айрымдары балким менин байкашымча айрымдары чыкты коомчулукка ачыкка менин байкашымча. Бирок көпчүлүгү менимче чыкпай калды ачыкка. Ошолорду дагы бир ачыкка чыгарууга мүмкүнчүлүк болобу? Эми чыгарбачу моменттери да бар да. Ошон үчүн баягы чыккандары айрымдары чыкты, бирок калганы чыккан жок. Чыгарбай эле коелу да аларды эми. Уят кылбай эле коелу, эми ошогойдон эле калсын ал. Ал анын баарын унутуп артка таштап мына ак барактан иш баштап кетели деген ниет. Анан социалдык тармактарда бир кайрылуубузда бир жилеттен отуруп түшкөн сүрөтүңүздүн баасы чыкты 3000 канча доллар экен деп. Андан кийин дагы бир сүрөтүңүз менен чыксаңыз анын баасы дагы бир 4000 доллар экен деп чыкты мисалы да.
Ушул кийимдердин баасы чындап эле ошондой кымбатпы? Кайсыл акчага алып атасыз же кандай келип калды? Кандай түшүндүрмө берет элеңиз? Мен өз негизи кийим тандабайм. Маган жарашыктуу болсо болду, анан өзүмө чак болсо болду кийип кете берем. Кийимдерди өз негизи келинчегим алып берет, алып келип берет. Анан эми ал ошол кийип отуруп жанагы мен өзүм сүрөткө түшүгөндөн бери салып койгон маалымат. Маалымат салып койгондон кийин ушундай талкууга алынган экен. Эми ал кийимдерди баягы жакын туугандарың, досторуң алып келип берген кийимдер болчу. Мына башыңды куттуктаганыбыз депчи. Анын баасын деле сурабайсың да. Бирок мен азыр бүгүнкү күнгө чейин деле билбейм. Ошого кызыгып көрбөдүм өзүм делечи. Анан кантип албай коесуң мисалы? Мисалы мына камчы досум бир куртка алып келип берди. Анын деле баасын сураган жокмун. Балким аны эртең кийип чыксам аны деле сындашы мүмкүн. Мекенчилдер Москвадан чогулуп, ушу Питерден, ушу Казандан ушинтип чогулуп туруп кийим алып берип жибериптир алар деле. Мына бизден ушу башың куттуктаганыбыз болсун деп эми ар түрлүү кийимдер келди достордон, туугандардан. Ушундай мына башыңызды куттуктаганыбыз деп. Анан ошол кийимдерди кийип жүрөм. Мына ушул эле кийимдер, эл кийген эле кийимдер. Бирок баасын сурабайм, кызыкпайм дагы. Кымбат арзанына карабайм. Негизи мага жарашыктуу болсо болду, кие берем кийимди. Анан өзүм базардан барып, магазинден барып кийим албайм. Келинчегим алып келип берет баарын. Акыркы суроом болсун. Ошол 2 күн болду. Мен өзүм үчүн жеке кызык болуп атат ушул социалдык тармактарда дагы эле ошол бир аракет тактика катары колдонулду. Мисалы Камчыбек Кыдырчаевичтин скриншот жасалып телефонунда. Монтип жазыптыр, садыр досумду мен өзүм камаймын деп жазды. Анан бул айтайын дегеним эми сиздердин достугуңуздарга карата ошону бөлүп жарууга карата дагы аракеттер болот да эми саясат деген эптеп эле ушу кандайдыр бир жол менен өзүңүз айткандай ажыратып өзүнүн максатына жетүүнү көздөп атпайбы? Канчалык таасир берет ушундай нерселер? Сиздердин достугуңуздардын бекемдиги канчалык? Эми маган таасир деле бербейт. Анткени хакерлер бар. Бирөөнүн мисалы аккаунтун бузуп кирип туруп жазып кете берет да. Айрым учурда мисалы мен деле ушул акыркы 10 жылдан бери 12 жылдан бери интернет колдонуучу адам катары айрым учурларда мен деле кирип кетем. Кээ бирөөнүн нэмесинечи киргенди билем да мындай. Жакшылап мындай карап отурсаң кирсең болот. Кирип алып жазып койсоң дагы болот да ошентип. Менин деле аккаунтума кирип жазып коюшу мүмкүн. Мисалы жазып коюп кайра чыгып кетиши мүмкүн да. Андай учурлар болот. Камчыбек Кыдыршаевичтин деле аккаунтуна кирип туруп ошентип жазып анан 15 мүнөттөн кийин кайра чыгып кетиптир. Аны ушул кайсы аккаунттан кирип жазганын таап алса да болот да. Жөн гана биздин убактым жок мисалы мен издегенге ошон үчүн аны тапкан жокмун. Көрүп эле мен күлүп койдум. Баягы хакерлер бузуп кирип туруп жазып чыгып кетсе керек деп. Жана кийин эртеси күнү Камчыбек Кыдыршаевич келди, карасак ушул 15 мүнөт кирип отурган экен дагы кайра чыгып кеткен экен да ошондой. Андайларга көп көңүл бурбайбыз. Биздин мамилебиз жакшы. Экөөбүздү баягы уруштуруп бири бирине ажыраштырып ушинтип анан кийин бузсак биз бийликке жетебиз деген күчтөр бар да. Биз андайларга башыбыздан далай нерсе өткөн. 15 жылдан бери биз бири бирибизди жакын тааныйбыз, жакындан тааныйбыз. Үй бүлөлүк тааныштыгыбыз бар, билиштигибиз бар. Мындайларга биз моюн бербейбиз. Рахмат, урматтуу Садыр Нургожоевич, бизге бөлүнгөн убакыт дагы акырына чыгып калды. Мына суроолордун саны 5700 ашып калыптыр. Бунун баардыгын мен сиздин маалымат кызматыңызга жеке баардыгын ошол салып берейин. Анан сиздин карооңузга берилсин. Студиябызга келип бизге ушул кымбат убактыңызды ажыратып келип бергениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ден соолукта болуңуз, иштериңизге ийгилик каалайм. Рахмат сиздерге дагы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эфир бергениңиздерге рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен түз эфирде мен Өткүрбек Рахманов жана Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруучу премьер министр Садыр Нургожоевич менен маек курдук. Бизге бөлүнгөн убакыт акырына чыгып калды. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө саламатта калыңыз.